Судан 120 квадрат метр болгон ушул үй сатууга чыкты. Адрес: Трикотаж, экинчи линия, 108-үй. Мал сарай 15ке 15, участоктун жалпы аянты 10 сотук. Суу, электр энергиясы, документтери баары жайында. Баасы 95 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Достор, сиздер бул дача сууга келүү үчүн мына өйдө жакта, мына шаардан келгениңиздерде, мына бул жерде Нагима магазин эске алып туруп, оңго бурулуп, күнчыгыш жака бассаңыздар, сатылуучу үйгө жетип барасыздар. Бул жагынан Жаңы жер жак менен келип, солго буруласыздар. Мына кенен жайыт, дыйканчылык, мал кылганга абдан ыңгайлуу жер экен. Достор, бул сатылуучу үйүбүздүн көчө жактан көрүнүшү. Мындай барып туруп, алдыгы столба блок бүткөн жердин алдыгы кошунасынын чек аралаш жери. И мындай келгенде, мына бул жерде мал сарайдан мал чыкканга бияктан дагы бир ход бар экен. Мындай келгенибизде, бул жагы могу забордун алдында блоктон ылдыйкы кошунасы менен чектешкен жери. Достор, сатылуучу үйүбүздүн короо жайына кирдик. Киргенде эле моундай болгон навес, навестин астына моундай болгон машина батат. Бул жакта мына үйүбүздүн күнчыгыш жагынан көрүнүшү. Алдыгы арчанын ар жагынан аркы кошуна менен чек ара жери болсо, могул жердин астында мурда бир гараж болгон. Мында өзүңүздөр гараж кылып алсаңыздар дагы болот. Мынакей үйүбүздүн асты жактан көрүнүшү. И моундай болгон лестница менен үйгө чыгабыз. Үйдүн астында тапчан и бул жагында моундай болгон өзүнчө мини бак. Дальше кеттик. Андан ары бери келсек, бул жакта бассейн и бул жагында мынакей жазгы очоккана. Бул жагында дагы кандайдыр бир навестер бар экен. Бул жагы баня. Бул үйүбүздүн күн батыш жактан көрүнүшү. Моундай болгон акылдуу печкасы бар экен. Үйдө паровой отопление бар, суу, свет баары бар. Бул жазгы очоккананын көрүнүшү. Андан ары кеттик. Достор, бул участогубуз жалпы 10 сотук. 10 сотуктун ичинен мына ушул жерде өзүнчө бир жашыл бак, мына моундай болгон арчалар өстүрүптүр. Бул жагында мал сарай, мынакей бул жак мал сарай. И бул жагы батыш кошунасы менен чек ара жери, алдыгы забор. А бул жагы, бул ылдыйкы кошунасы менен чектешкен жери. Мынакей бул жакта өзүнчө мини бак сарай, бак. И бул жагында мал сарай, бул жак ажаткана. Суу, свет, электр энергиясы баары бар. Үй жайдын кызыл китеби бар, мектеп бар, бала бакча бар. Үйдүн баасы 95 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Түздөн түз ээси менен ортомчусуз сүйлөшсөңүздөр болот. Ээсинин номери 0500 00 95 70 номерлерине чалып кайрылсаңыздар болот. Ээсинин номерин дагы бир жолу кайталайбыз: 0500 00 95 70 номерлери. Достор, сатылуучу үйүбүздүн кире бериши моундай навес. Бул жерде атайын тапчан, мынакей жазгыга. Үйдүн астынан, үйдүн асты мындай көрүнүштө, мынакей. И дальше киребиз. Киргенде эле моундай зал, оң жакка карасак кухня и могу жакта чоң бир комната. Мынакей үйдүн ремонту бүткөн, оңдой болгон мебелдер бар, күн батыштан айнек и мындай стеналар ремонт болгон, потолок ремонт. Дальше бери келебиз. Түз келгенде бул жакта чоң бир комната экен, мына конок үйү. Мына караңыздар, ремонту бүткөн, зыңкыйып, үстүндө люстралар орнотулуп, потолоктор бүткөн, стеналар бүткөн, мынакей полдор дагы бүткөн, моундай болгон атайын мебелдер коюлуптур. Үйдүн баасы 95 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар, түздөн түз ээси менен сүйлөшсөңүздөр болот. Бул жактан чыгып, конок үйдөн эле сразу оңго кайрылсак, моундай болгон бул жактагы зал. Үйдүн баасы 95 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Ээсинин номери 0500 00 95 70. Эгер видео жаккан болсо, лайктан басып, катталып кетүүнү унутпаңыздар. Мынакей бул жагынан моундай болгон чоң, мынакей бул жака айнек коюлуптур и күн чыгыштан дагы моундай айнек. Үйдүн асты кенен, мынандай болуп, сонун болуп көрүнүп турат экен. И бул жакта өзүнчө дагы бир кичинекей комнатабыз бар. Дальше мындай келгенибизде, мынакей, достор, бул жакта дагы бир уктоочу бөлмө. Үйүбүздүн баарысынын ремонту бүткөн. Мынакей караңыздар, сонун болгон ремонт. Дальше мындай чыгабыз. Жактан эле бери карап түз эле түшөбүз. Мына, оңго кайрылып бери түшкөнүбүздө, мына бул жерде кухня. И бул жагынан бул жака дагы чыгып кетсек болот. Кухняда керектүү эмеректердин баары бар. Мынакей, коюлган умывальник, баары газ, холодильник. Кухня деле ремонту жакшы, мына келип эле палас салып жашай бересиңер бул үйдө. И бул жагына келгенде, мына, бет кол жууганга умывальник, ошондой эле бул жагы, мына, кир машина, Аристон, санузел бул жак, кыскасы, санузел. Жалпысынан үйүбүз мына ушундай көрүнүштө. Үйдүн баасы 95 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Ээсинин номерин азыр сиздерге дагы бир жолу кайталайм. Номери 0500 00 95 70 номерлерине кайрылып, түздөн түз ээси менен ортомсуз сүйлөшсөңүздөр болот.